Тыныбай Турсунбеков, 5 сом. Ошол күнү үйдө шекер калбаптыр. Апам дагы акчасы жок албаптыр. А мен чайды шекерсиз жок ичпеймин. Чай куюлган көк чыныкты тикпеймин. Сүттөйүнбү? Эч болбосо нандан же. Апам мынтип тилдерин мен билгенмин. Жөлөк пулга дагы бир топ убак бар. Көңсөң боло сен, ар кимден суратпай. Жеген болуп нандын сыртын тиштеген. Такыр ичип бүтпөймүн. А мен чайга шекерди көп салчумун. Нанды сулап, ага дагы малчумун. Бурдап, бурдап, ошол нанды сугунуп, аркасынан уудай таттуу чай уруп, ох деп сылагылап курсакты, сыртка чыгып бир топ жумуш кылсакпы? Чөп чапсакпы, күн чайсакпы эмнени? Таттуу чайдан ойгонот күч мендеги. Мен ал күнү чечтим балык кармайм деп. Курсагымды эптеп кечке алдайм деп. Күрөк алып өттүм жолдон өгүзгө. Балык үчүн сөлжан казып киришти. Сөлжандын жарачуусу ишимди мен толтура калай банке ичимди. Жолдон кайра өтүп келе жатканда аз калдым аны баспаган. 5 сом жатат таштай жылбай көгөрүп. Ала кет деп өзү мени өнөрүп. Шарт эңкейип алдым аны колума. Шекер деген бир сөз келди оюма. Балык баштап унуттум мен бүт баарын. Азыр тою шекери бар чай ичем. Адырандап үйдү көздөй туу койдум. Жанымдагы байкеме да туу болдум. Апа, шекер, апа, мына 5 сомум. Шашпа, балам, токто, балам, токтогун. Кайдан чыкты бул акча? Кимден алсаң, кайда барып бер артка. Жана эле жолдон таптым мен муну. Байкуш бири жоготуп койгонбу? Оорулунун соңку үмүтү болбосун. Же байкуш бирөө түшүрүп койбосун. Апа, дүкөн, шекер! Кайталадым сөзүмдү. Апам ойлоп карап турду көзүмдү. Абдан аяр алып алды колумдан. Бизди карап күбүрөнүп деп койду. Бүгүн жууп салайын. Агам кошту. Алалычы өтүкмай. Ботинкелер жылтырасын майрамдай. Жашым ага чейин айткан мен. Кайда айтты өзүнүн бантигин. Шекер, самын, өтүк майдан ал эмес. Бантиктен ашты 5 сом керемет. Ошол күнү бапырадык биз абдан. Үй бүлөдөй жедик. Конфет, пряник, бай манасы ашып ташып бараткан. Бактыбызга көктөн түшкөн кубанып. Азыр 5 миллион андагы көк 5 сом үчүн кубандыра албады. Эми чайды шекерсиз жок ичем. Бүгүн көргөн ичин түшкө жетпестир.